Келин жаман чыгып калса, жакшы уулдун келечегин сактап калыш керек. Ошондуктан жаман келинди эртерээк эле кетирип жиберсе болобу? Рахмат, дейт. Ошол жаман чыккан келинди алып атканда эмне кылып жүрдүңүз эле? Ал бирөөнүн баласы. Сиз дагы бирөөнүн келини болгонсуз. Ошентип сизди кетире берсе, ошол жакшы уулуңузду туя албай калат элеңиз. Ошон үчүн сабыр кылсын, жакшы келин алып берсеңиз, дагы бир келин алып бериңиз. Бир эркекке бир аял, эки аял, үч аял, төрт аял алса дагы шарият боюнча уруксат келе берет. Ажы, мен сиздердин сөздөргө ишенбей калдым. Сиздер алкымы бузук чоңдордон айырмаңар жок экен деп айтып атасыз. Эми бул сиздин пикириңиз, менин жеп атканым, уурдап атканымды көрсөңүз бир жөн, бирок кээде ушул сиз башка динде окшойсуз деп ойлоп калдым. Себеп дегенде, мусулманчылык тараткан адамга ушундай сөздү айтып, мен ачуумду келтирип, ошону менен ырахат алгыңыз келип турса керек дейм. Ишенсеңиз ишениңиз, ишенбесеңиз ишенбеңиз, сизге ишен деп жалдырабайбыз. Ишенсеңиз дагы сизге рахмат деп айтпайбыз. Кудай үчүн ишениңиз, ишенбесеңиз ишенбей эле коюңуз. Бара турган жериңиз тозок же бейиш болот, андан башка бара турган жер жок болот, урматтуу бир тууганым.